Саясатчы Өмүрбек Текебаевдин телефону УКМК имаратынын жанында табылгандыгы тууралуу социалдык тармактарда жарыяланган маалыматка Кыргыз Республикасынын УКМК төмөндөгүлөрдү билдирет. Парк отелдин жанында Текебаевка байланыштуу болгон окуяга УКМКнын жана анын кызматкерлерине да тиешеси жок. Сыз тармактагы жогорудагы маалыматтар коопсуздук органдарына карата чагымчылдык аракет болуп саналат. Саясатчыларды жана алардын тарапташтарын чагымчыл аракеттерден мамлекеттик органдарды, ошондой эле УКМКнын мындай аракеттерге айыптоо аракеттеринен алыс болуп, анын ордуна тиешелүү тергөө амалдарын жүргүзүү боюнча арыз менен кайрылууга чакырабыз. УКМКга карата жала жабуу, мыйзамсыз аракеттерди жасоо, негизсиз айыптоо үчүн жоопкерчиликтер каралганын эскертебиз. Ата мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевка кол салуу болгону тууралуу маалымат президент Садыр Жапаровго жеткирилди. Бул тууралуу катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Мамлекет башчысы өлкөнүн ички иштер министрлигине бул факт боюнча бардык жагдайларды иликтеп чыгууну, Өмүрбек Текебаевка карата орун алган аракеттерди жасаган адамдарды аныктоо максатында тыкыр ыкчам издөө иш-чараларын жүргүзүүнү жана тиешелүү чараларды көрүүнү тапшырды. Ошондой эле болгон окуяда аны айрым күчтөр өз максаттарына колдонууга аракет кылып жатканын жокко чыгарууга болбойт. Белгилей кетсек, ар бир адам макамына жана ээлеген абалына карабастан укук коргоо органдарынан өз укуктарын жана эркиндигин коргоону талап кылганга акысы бар. Ички иштер министрлиги өз кезегинде коомдогу жана мамлекеттеги тартип менен мыйзамдуулукту коргоо боюнча ишмердүүлүктү жүргүзүүгө милдеттүү, деди Эрбол Султанбаев. Эми ал 63 киши ошол кол салган балдардын чоң атасы менен тең киши. Бул абдан уят нерсе. Өзүнүн атасы менен, өзүнүн чоң атасы менен тең кишиге мындай кол салуу, анын үстүнө талпа менен кирип барып, бир жалгыз турган кишини көптөө, бул чөөлөрдүн колунан келе турган иш. Жигитчилик эмес бул. Анан бардык буюмдарын тартып алып кетүү бул туура эмес. Текебаев айтып атат, ал жерде менин маркум Раматылык апам менен акыркы түшкөн сүрөт видеолорум бар эле деп. Бул эч бир мындай түшүнүктөргө да туура келбейт. Керек болсо криминалдык дүйнөдө дагы мындай жеке үй бүлөлүк баалуулуктарга байланыштуу нерселерге тийишпейт. Ошондуктан мен айтып атам, бул беспредел, бул бандитизмдин чектен тыш көрүнүшү. Бүгүн тынчтык митингинде Что еще можно сказать? В целом, дорогие господа, кажется, бакийские времена сейчас возвращаются. И вместо того, чтобы бороться через программы, идеи, аргументы какие-то в парламенте, эта власть хочет бороться с оппозиционными силами совершенно другими методами. И это вот первый сегодня звонок был такой, да? Мы видели то, что нам вот сообщили, что возле старой площади там подъехали пассажирские машины, и откуда были вот эти как раз таки молодчики, появились оттуда и направились в сторону парк-отеля, и там вот произошло вот это нападение на Өмүрбека Черкесовича Текебаева. И я считаю, что это абсолютно грязный, не мужской поступок со стороны организаторов, со стороны вот этих молодчиков. Это трусы настоящие, потому что если бы они были бы мужчинами, они свои трусливые лица не прятали бы за своими масками. Да? Поэтому наша задача, мы требуем, чтобы до конца этой недели уже было что-то, до конца этой недели, чтобы власти приняли решение по тем людям, которые совершили нападение. Они должны быть пойманы, и все абсолютно до единого должны быть наказаны по всей строгости закона. Потому что это будет негативный прецедент. И я обращаюсь ко всем лидерам других партий, ко всем нашим политическим деятелям, высказать свою позицию, дать какую-то оценку политическую тем событиям, которые сейчас начали происходить в нашей стране. Потому что если сейчас нам не объединяться, то далее будет еще хуже, чем, я думаю, бакийские времена. Настало время объединяться оппозиции, и мы всех вас туда приглашаем.
Эти молодчики подъехали на муниципальных автобусах и двинулись со стороны Дома правительства в сторону парк-отеля. Да? И это очень возмутительно. И надо вот эту сторону тоже тщательно расследовать. Потому что если это так, то мы невольно будем думать, что, возможно, это было спланировано со стороны власти. Надо это тоже уточнить, расследовать и в скорейшем времени дать внятный, четкий ответ. И этих же молодчиков надо привлечь к ответственности. Спасибо. Напомню, что здесь сторонники собрались партии Атамекен и, в частности, кандидата в депутаты, их лидера Омурбека Текебаева, потому что он оказался избитым. Но на самом деле здесь большинство журналистов, и необходимо сказать, что у них было принято решение, что они выдвигаются к своему штабу, потому что руководства ГКНБ нет на месте, и, соответственно, им тут особо делать нечего. На данный момент Омурбек Текебаев, вот Али Токтакунов готов сделать какое-либо заявление. Да, мы сейчас уже озвучили свои требования. Мы слышали, что тут самого Ташиева нету, но тем не менее мы озвучили свои требования. Мы сейчас атамекеновцы поедем в наш штаб и там будем дождаться решения. И обращаюсь ко всем неравнодушным, ко всем лидерам и представителям политических партий выразить свое мнение насчет этого. И мы будем находиться у своего штаба. Спасибо. Ну вот получается, что митинг заканчивается. Нет, мы там Они будут ждать в штабе, ждать таким образом решения. И Какое-то заявление они должны сделать. Мы ждем от них реакции. ну, на этом можно считать митинг завершенным, потому что они уже расходятся, кандидаты в депутаты и сторонники Омурбека Текебаева, остаются в основном одни журналисты. Мои коллеги, я напомню, что примерно в 16 часов сегодня в парк-отеле был избит лидер партии Атамекен Омурбек Текебаев неизвестными. Их было очень много. Все подробности, фото, видео вы можете посмотреть у нас в соцсетях, у нас на сайте. Пожалуйста, подключайтесь к Кактус Медиа. Все подробности. Там есть также заявление самого Омурбека Текебаева. Здесь вот находятся мои коллеги. Больше на данный момент ничего не известно. Также известно, что он дает показания и ждет, сторонники Атамекена ждут какой-либо реакции со стороны